Саламатсыздар, урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрү. Бүгүн мен өзгөчө мейманым бар. Кыргыз Республикасынын эл артисти, оркестр адам катары кыргыз жүрчүлүгүнө таанымал Курмангазы Азыкбаев менен кептешким келип турат. На халяву родился, на халяву умрёшь. Мындай агай мен дегечи, биринчи багытты коймокмун, анан бакытты коймокмун. Мен да ошентип ойлочумун биринчи. Кошулбайм, мен мотивацияга кошулам. Биринчи мотивация болот. Мындай эмдемиң ойгонот, мотивация эмне деп атасың? Мотивация эмне? Анткени багытыңды тапкандыгың да болот да, май. Башка тойдосо боек жагы иштебейт. Сеттен биздин өпкөбүз деген өтө эле чоң да. Кан сургучтар жеп, кардуу вопрос жок да. Кызганчактардын зобу болгон ошол турбайбы? Ошол эле кызганчактар. Көбүнчө сөйлөкөлөрүн баары кыргыз тилинде сүйлөйт. Сексти сүйлөй албаган натыйм эле. Касабек белеңиз мага ошол любой депутатты алып келип жекеме жеке чыгарсаңыз мен ыйлатып туруп жиберем. Саламатсыздар, урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрү. Бүгүн мен өзгөчө мейманым бар. Кыргыз Республикасынын эл артисти, оркестр адам катары кыргыз жүрчүлүгүнө таанымал Курмангазы Азыкбаев менен кептешким келип турат. Анткени ичинде көнөрбөс кенчтин баары жатат деп ойлойм. Чубап чыксаң кызыктуу сөздөр кийинки муунга калат деген ишенимим бар. Анан ошол сизди бир байкасам мындай кыргызчылыкка, кыргыздын касиетине аябай көп жакынсыз да. Кыргыздын касиети жок, жана андай талант чыкпайт беле? Ошол касиети ролгон үчүн талантыңыз чыктыбы же биринчи эмгек менен талант пайда кылып анан касиетке ыкташтыңызбы? Эми биринчи бул телекөрүүчүлөр менен учурашып алайын, арыбаңыздар. Кыргыз элим, Манас атабыздын урпактары. Негизи касиет жөнүндө келгенде, касиет болмоюнча өнөр өспөйт. Эң биринчи турган кыргыздын өзүнүн илгерки каны боюнча асыл кан болгон. Асыл кандан кийин касиет, касиеттен кийин өнөр, өнөрдөн кийин бакыт, бакыттан кийин багыт болот. Мына ушунун маанисин бирбей айтат да. Эгер жөн жерден эле жанакы өнөрлүү, таланттуу кишилер чыгып кете бербейт. Бакыттан кийин багыт дегениңиз кандай ал? Кантип багыт? Бакыт, бактылуу болсоң сен багытты көрөсүң да. Жок, кайра айтыңызчы мен. Мына биринчи асыл кан. Асыл кандан кийин касиет. Асыл кан деген эмне ал? Каны таза киши. А биздин каныбыз таза эмеспи? Кан деген оюбуздан бузуп алганбыз да. Оюбуз менен бузуп алганбыз. Оюбуз таза болсо каныбыз таза болот. Ошон үчүн ар дайым мен айтып жүрөм. Мындай да оюң таза болсо, сөзүң таза, сөзүң таза болсо ишиң таза болот. Ойдон оорун алып келесиң. Жаман ойду баксаң каның бузулат, сахарный диабет болосуң. Ал канга таасир этет. Ошон үчүн кан деп сүйлөйбүз. Х тамгасы бул бузуку тамга. Эмне себепкен х? Х деп сүйлөйт, бизде канды кандай ичебиз? Канды шайлаганда элиме тегиз кара деген сөз. Себептен каның бутуң бармагына чейин жүрбөсө, сен кийин кесип салат, бияка кан келбей калды же сахарный диабет деп. Анан ошол нервтен да. Нерв бузат. Ой, нерв туура болсо, таза болсо, анда бузулбайт, ден соолугуң бекем болот да. Ошон үчүн кан деп сүйлөйбүз да. Ошон үчүн ой таза болсо, бул сөзүң таза болот. Сөзүң таза болсо, ишиң таза болот. А бизде деген тыякты көрүп ичи көрө албай, тиги бирөөнү көрө албай жаман сыман ушак сөздөр сүйлөп атпайбызбы? Ошонун баардыгын кайра өзүңө келет жүк. Ошон үчүн абайлап сүйлөш керек. Бирөөнү дагы айтып атканда ошо жүк ошону менен кетсин деп коюш керек. Сөз менен кетире бересиң. Минтип айтат го Курмангазы эке, бир кишини белги Айтбекованы жамандап атсаң, Айтбекованын жаман оор жүктөрүнүн баары ошол кишиге ооп кетет экен да. Туура. Анда мен жамандап алачы дегенде. Жок, эми андай смысл да айтылбаш керек. Негизи жөн жерден эле сен таанып алган кишини эле жамандай берсең ал туура эмес. Себептеген аны далилдеп тастыктап элдин мүлкүн алып жеп алдыбы же ошол элге бир текеберчилигин көргөзүп менменсиреп байлыгына чиренип элди басынтып эл менен жуурулуп эл менен бирге болуп элге ак кызмат кылам деген киши өзүнүн урпактарына залака тийбейт. Ошон үчүн жөн төрөлбөстөн мындай баягы мен эмне үчүн төрөлдүм деген суроону өзүнө, мен киммин деген суроону өзүңө биринчи башташ керек, анан өз үстүн башташ керек. Жөн жашап өтпөй, мына бизде азыр мындай болуп калды, тиричилик анан түрүчүлүк менен эле жашайбыз. Түрүчүлүк?
Türü olsa öyle boldu, canım sak bolsa oldu de öyle özünle kamın görötpay. Eldin kamın görüş kerek de. Tiriçilik anan tiriçilik. Buna iki mani dele çaytta. Ertem men turap da nan tabışım kerek, üydü bağışım kerek, qari geldi. Ошонтип баягы тыйын чыккан бир жерде айланып аткан эле болот. Астыга ой жүгүртү. Ой жүгүртүүдөн кийин анан ой толго болот. Ой жүгүртө бересиң, дааратканада отурасыңбы, каякта жүрөсүң, ой жүгүрөт. Бирок токтотуп, ошону ийликтеп, анан аны калчап, анан жыйынтыкка чыгарып, ошон үчүн ой сөз иштет. Иш деген бул действуй. Анан жан баштап жатып эле жөн эле максатты момундай экен да. Максат деген бул мечта. Kıyal mı ispi? Yok, maksat degen bu lastığa koyu maksat de otmayız bu. Bu degen meştali, murat dış gerek, cel. Astığa koygon du, murat koyuş gerek. Haa, Türkler muradına ermiş deyip aytat da, muradına jetiştirdi. Biz sözüstü joğutkon, torsun için her bir sözü çeşmeli veriş gerek. Men ne için aytam, elderi joğutkan da. Joğusu, her bir uçuraşkan sayın, bayağı jürüğünür taza olsun, can düğününür körk köt olsun, bakkanınar taza oy bolsun, tutkanınar bağlı söz bolsun, ırısınar bolsun tügün bögün, ömürünür bolsun ökün bögün, güylönük kuştay uçkıla, biyiklep ulam turgıla, elinirge kızmat kılgıla, sapattuğu jaşa jaşağıla, jeringirge kızmat kılgıla, sıymıktuğu jaşağıla, işinir daim uyusun, kut berekeye kuyulsun, jaşa onurda toskol bol bolsun, kuanıç daim koştosun dep aytıp duram. Себеп эртең мененке турган өз үстүн этносуз бул жерде спираль бар да. Ошону түздөп эртең менен агарып чыккан таң менен кызарып баткан күн менен деп айтып туруш керек да. Аны айтпайсызга эртең менен турганда эле ой үстүн бар эмне де? Азыр эмне кылайын? Түрүчүлүктө. Эмне кылайын анам тиге барышым керек, тигинден акча алсам анам тигини кылсын. Ошол ойду багабыз. А биз келечекке бир сапар кадамчылык дегенде өз үстүн башташ керек да. Анан биз өз башкаларга да үлгү болсун, из калтыруу керек да. Жөн эле жашап өткөн мен кээде орусча айтып коем, ушуну көп айтам да, на халяву родился, на халяву умрёшь. Жөн жашадым болду кетти. Эртең мен турат даратканасы бар, кайра келди, үй бүлөсүндөгү аялын жыттап, кучактап өбүшүп жыттап кайра кетти, кайра келди ушул эле. А сен берүүң канча болду? Өмүр бою сен төрөлгөндөн баштап алып эле атасың да, ата энең берет, тигинин берет мен. А берүүң аз болсо ошо, ошон үчүн мамилени биринчи түзөбүз. Мамиленин ичине киргенде алуу берүү бар, алуу берүү калпакта бар. Түндүктө бар. Түш кийисте бар, өзүнүн жүрүм турушунда адам баласынын өзүн турган адебинен баштап ошондон баштап кетет. Ошон үчүн кыргыздын жолуна түшкү. А бергендечи кантип сүйүнү беребиз, жакшылык беребиз, дамне беребиз? Сен деген бирөөнү жаман ойлобо, ошол душманың дагы ачкычын таап чыксаң сен жеңесиң. Анан душманың менен кайра тирешип туруп алсаң ал ооруга айланып кетет да. Агрессия всегда порождает агрессию дейт. Аны менен ошонун ачкычын табыш керек, ыңгайсыз. Неудобный киши болуп калат, ошонун ачкычын тапсаң, сен аны жеңгениң болот. Анан сен аны кой, ал менен сүйлөшпөйм, анан тиги деп эметкен сайын ал оюң барып тигинин оюна түшөт. Сен ойлогонуң ал ойлойт, анан өкмөр асмандагы ойлор бири бири менен согушуп атат да. Анан анын залакасыга жетет дагы ошентет. Анын назарына калбай, ошону жибитип, жакшылык кыл деген сөз. Сей добро, выплёскай добро, она будет возвращаться бумерангом тебе. А сен аны деметпей, аны ал жаман киши, аны тийдиген сен анын жүгүн тартып алат атасың да. Эмне кереги бар? Ошон үчүн кыргыздын жолуна түшүп атпайбы? Эмне үчүн Манас атанын урпактарыбыз деп? Негизи бизде кыргыздарда Манастын идеологиясын киргиш керек. Аны кирмейинче болбойт. Бул биздин депутаттар турбайбы? Манастын эпосун билип, анан ошондой кылып өткөрүш керек. Мына Скандинавияда эмне болот? Финляндияда, допустим, өзлөрүнүн эмеси бар, кичи эпосу бар. Ошол эпосту билмейинче тияка киришпейт. Директорлор да болбойт, ректорлор да болбойт, академияга барбайт, университетке сабак бербейт, эчтеке кыла албайт. Ошондо неликтен өтүп туруп аң кетет. Себеп өзлөрүнүн идеологиясын туу кармап, ошондо бийик көтөргөт. А бизде идеологияны коелук десең, акыры барып ошол биздин идеология. Бүт баарын тегиздейткенде, тең болот экенде. Себеп деген байлар дагы, берки кедейлер дагы бүт тегиз карайт да. Ошон үчүн жана кан деген сөздөн башталат, кан бузулат деген. Кан тегиз караш керек. Анан кан тегиз болмоюнча ооруларды алып келет да. Ошон үчүн падышаны кан дечүбүз. Хан дебейт. Х тамгасы кыргызга бул өтө бузук тамгалар. Биз райымдуулук деп атсак, бул рахимдуулук деп атпайбы? Мындай нерсенин кереги жок. Ар бир сөздүн эмеси бар да. Кыргызча эле сүйлөсө болот. Ошон үчүн илгерки илпостор кыргыздын эмеси жок экен, алфавити жок экен, тигиси жок экен деп каякта сөздөрдү айтып атпайбы? Допустим, тиги эме Гумилев деле, Берштам деле жок экен да. Ал көрсө деген 50 жылда киши өзгөрүлөт, 100 жылда жер өзгөрүлөт.
Ошону деген бир кылым өткөндөн кайра өзүккө сугунсак, аа, тилердин сөзү экенде отпой. Сөздүн баркын түбүн билбегенден кийин да, а сөз деген күч, энергия. Ошон үчүн башындагы оюндагы оюң таза болсо, анан сен бакыттуу жашайсың. Бирок билдими менен болсун керек жана башында айтып кеткендей. Асыл каның болсо, касиетиң болсо, өнөрлүү болсоң, бактылуу болсоң, анан багытты табасың да. А багытын таппай жүрө бересиң да. Кандай кишилер? Агай, мен дегенчи, биринчи багытты коймокмун, анан бакытты коймокмун. Мен да ошентип ойлочум биринчи. Анан эмне экен? А сен деген бактылуу болмоюнча багытыңа эч качан бир үлүш алып келе албайсың да. Жок, мына мисалы үчүнчү, мен деген өзүмдүн багытымды, өзүмдүн жолумду, мен өзүмдү тапсам, мен бактылуумун да демек. Бактылуу болгондо ошол астындагы багытты туура көрөсүң. Бул көңүлгө кетет да. Көңүлүң жок болсо эмнени жасайсың? Ошон үчүн жана сүйүү жөнүндө айтып кетпайсыңбы? Сүйүүнүн чокусу эмне бул? Кошулбайм, мен мотивацияга кошулам. Биринчи мотивация болот. Мындай эмдемиң ойгонуп, а мотивация эмнеде болот? Мотивация эмнеде? Анткени багытыңды тапкандыгыңда болот да, май? Жок, көңүлдө болот. Көңүлүң чогуп турса, сен мотивация бере албайсың. Жок, агай, бир нерсени. Көңүлүң чогуп турса, такыр эмнете албайсың. Бери карасаң мына, жанакы сүйүүнүн чокусу бул эмнеде? Сүйүүнүн чокусу? Билбейм ай. Сүйүү чокусу мээримде. Мээримде болот. Балага мээрим төкмөйүнчө, баланы ызаттамайынчачы, баланы ызаттамайынча. Баланы кагып сирккен сайын ошондой болот. Мына мен сага бир кыргыздын эле өзүнчө мындай мисал келтирейин. Апасы бирөөсүн күчүгүм деп эркелетет, бирөөсүн баатырым деп эркелетет. Күчүгү күчүк боюнча калды. Батыр батыр боюнча калды. Сөздүн өзүнүн айелектен өткөш керек да. Анан ал үйдөн чыкпай эле күчүк болуп калды. Ошол иштейт программа. Муну абайлап сүйлөш керек. Күчүк күчүк боюнча калат. Ошон үчүн балдарды ызаттоо тарбияласы кыргыздын эски түпкү тамырындагы мына бизде деле аспапты ойногондо биз ыкмасын усулдугун жоготуп эдик да. Азыр рамкага түшүп калды. Комчулар ойносо, машпат ойносо бояк жагы иштебейт, эчтеке жок, новаторсо кошолбойт. Анын үчүн канга өтүш керек да. Кайра эле канга кайрылып атасың. Тиштетип койчу башын, кулагын тиштетип коет да ойнойт, нервный клеткага кирет. Ошол музыка терапия киргенден кийин ошого кирип, эргүүгө кирип, илхом эмес, илхом шайтандын аты. Бизде туура эмес сүйлөйт кээ бир акындардагы музыканттар, мага илхом келди, эмне шайтан келдиби? Ошон үчүн эргүү жан дүйнө. Мына мисалы мен айтып берейин. Карамолдо Орозов өзүнүн шакирттерине үйрөтүп атса, шакирттери айтат: агай, кечээ сиз башкача чертип элеңиз, бүгүн башкача чертип атасыз, эмнеге мындай чертип атасыз десе, ал айтат: ай балам, мага жан дүйнөм каякка ээрчитип, каякка эргүү алып кетсе ошондой чертем дейт. Башкы темасы бар, анын ар жагы бүт бар төкмө. Комустагы, ооз комустагы бүт аспаптардын баардыгы бул медицинский аспаптар. Адам баласынын көңүлүн аччу, жанакындай философиясына терең кирип кетүү. Анан ошолду кеткенде бул медицинский деген черепное давлениянын ооз комус деген. Ооз комус давлениянын чопо чорч. Бул үйлөм аспа бичагарында. Эмне үчүн азыр оорулар бизге жукпайт? Себеп деген биздин өпкөбүз деген өтө эле чоң да, үйлөм аспапта. Сен үйлөйсүң, эртең менен физиотерапия, йоган системасы бүт бар тең бар. Бул да бизде бар да. Биздин носовой пене унутулуп калган. Ошон үчүн деген биз түп тамырындагы ыкмаларды алып келип казыркы эмес. Эгерде эскиге кайрылмайынча 22-чи кылым болсо дагы кадам шилтей албайсың. Жөн эле технология кайфайт деп жүрө бересиң. Ой, булардын техникасы күчтүү турбайбы, мен мындайдын. А бүт билимдин баары тең ата бабадан келаткан биздин баалуулуктарды, анан мурасты колдонуш керек. Ал тамырда жатат да. Тамырда, ошол тамырда, өзөктө, тегинде жатат. Ошону алып келип кайра бериш керек. Тамыр күчтүү болсо үстү күчтүү чыгат да. А ошон үчүн мен кескисин айтып коем, мен жыгылсам жанакы үн чыкпайт дейм. А жанакы узун бойлуу жыгылса даң деген үн чыгат да. Себептен ошон үчүн теректей бой бергиче теменедей акыл бер деп тийишип калам да тамыр. Ошон үчүн биздин азыркы идеологиябыз жок болгондуктан могу кан соргучтар жээп кадр вопрос жок да. Эмне үчүн жок? Кан соргучтар жок, эми ошондой эле болуп атат да. Элибизге кам көрбөгөндүн эмне кереги бар? Мына маданиятта ушунча жылдан бери бир эчтеке, экинчи филармония ачылып атыптыр. Жанакындай музыкалык мектептер эски бир зданияда окуп атат. Мектебинде деген адистердин баардыгы даярдык көргөн жок. Баягы нотага салтылат, нота деген рамковый системага кармалып калат дагы отурат. А деген буяка деген кулактан башка сезим керек. Мына кулактан келгисиң сезим, сезимден кийин туюмга кетиш керек. А туюм деген туюм деген эмне? Бул сезимден күчтүү. Интуиция деген сөз. Туюм, интуиция.
Анан ошо интуиция кетет, генетический память. Чувство, сезим, интуиция, туюм, да? Иә, а бирок ан сезим каякта турат? Ан сезим каякта турат? Эми карап айтып берем, мына акыл дүйнөбү, сезим дүйнөбү бул жерде ревновать эткенге жаман болуп кетесиң го боякта деген боягы. Анан жан дүйнө. Кызганчактардын зоо болгон ошол турат. Ошол эң кызганчактардын бул сезим дүйнө иштейт да. Ан сезим бунун ортосунда турат. Бул акыл менен кошо иштейт ан сезим. Мына ушул нерселерди баарынан бизди кыргыздын билими терең да. Биз деген окуп жүрдүк, ой, тияктагы индустун философиясы жакшы экен тияктын, алардын баарын окуп чыктык. Бирок кайрылып келгенде, өзөгө келгенде, биздин аталарыбыз кыска нуска эле сөздөр менен айтып түшүндүрүп койчу. Вот ошо балада дээринде барбы же жокпу? Ошонун баарын билебиз турганда. Ошон үчүн менин ичим күйүп атканы эмне? Биздин мына академия ачып койду Манасты. Эмне кылды? Эчтеке да жок да. Мына результат жыйынтыгында эмне? Эчтекеси жок. Манасчыларга же стипендия бербейт, же акча бербейт. Бүт баарды талат. Биздин маданиятка көп көңүл бурган жок. Мына маданият жөнүндө иш эме болуп атса, мен өзүм тармагым айтып отурам. Канча деген балдарды туура эмес ыкмасы менен кылганда гана маданият ишмерлерин же болсо артисттерди, музыканттарды деп болуп экиге бөлүп койгон. Бул биздин киши, бул биздин киши эмес эле. Анан кадровый вопрос турат да, мен мага окшогон күчтүү, менден өтүп кеткен музыканттар бар. Бүт баардыгы иште жатышат. Жок да, аларга жумушу жок, эчтеке жок. Аларды колдонуш керек мамлекет. Келгиле, биздин жаш муундарга үлгү болуп туруп, сен өзүңдүн артыңдагы шакирттерин сенден өтүп кетсин деш керек эле да. Андай максат да жок да. Булар деген келел кечкиле бизге хоп майлиде башын ийген кишилер чөйлөрдү алып келет да коопко. Ошон үчүн булар протокол менен жашап калган. Эми неме айтыңызчы, бул кыргыздын касиети, бул кыргыздын философиясы. Азыркы тапта мен окуп аткан эзотерика, психология менен аябай неме экен да окшош. Эми карабайсызбы? Мистика становится былью дейт. Биздин оюбуз чындыкка келет. Кыргыздын тили менен бүт көбүнчөсү өлкөлөрдүн баары кыргыз тилинде сүйлөйт. Анда биз гапла группага кирсек, Ир-1, А1ге кетебиз. Биздин тилибиз менен орустар да сүйлөйт, украиндер да, белорустар, поляктар, анан нар жака Европага чейин кетет. А түп тамырына келсең, шумерлер 75% кыргыздын тили менен сүйлөгөн да. Ошол шумерден чыккандан кийин анан нар жактан анан берки эмелер араб менен еврейлер алып алды да. Көп нерсенин бары да. Ошон үчүн түп тамырында кыргыздын тили турат. А эзотерика барып туруп ошого эле апарат. А эзотерика боюнча айтканда кыргыздын тили бул дүйнөдө кандай көп сүйлөнүп атса, мына түрк кездешинин элдердин баарын кыргыз тилинде сүйлөйт. Түрк тилиндегилердин баарын кыргыз тилинде сүйлөйт. А биздин алфавитибиз кандай жазылган билесиңби? Ылдыйдан өйдө жазылчу да. Бул чөп каякка өсүп атат? Ылдыйдан өйдө. Ал деген түрүү дегенде, түрүү алфавит. Ылдыйдан өйдө өскөндө түрүү алфавит дейт. А баракелди Кудай берди деп башкалар Азериңдагы, Байжаныңдагы, Түркүңдагы башка түрк кездеште колдонгон. Биздин тилибиз деп сүйлөйт да. Түрктөргө барсаң биздин энебиз кыргыз деп чыгат. Бүт баары айтат, биздин түбүбүз кыргыз эне. Бирдеме издесе бизден келип алат. Казактар бирдеме кылса бизден келип алат. Салтыбыздан эметип, а биздин түбүбүзгө баралык депчи. А каяктан көкүрөктөрүн чапкылай берет. А эмне агай, биз өлө, биз кыргыз мындайбыз, тиңдейбиз деп көкүрөгүбүздү чабабыз да. Бирок эмнеге биз майдаланып кеткенбиз? Майдаланып кеткен деген ааламдашууда деген момундай вирустар кирип кеткен. Бизде энди басты согуш болду, бири бири менен согуштук, башкалар келди, ар кайсындай болду, анан ошондо баатырлар көп, бирок башчылар жок болду. Бөлүнүү ар кайсы жактан тигинде. Эмнеге ынтымагыбыз жок? Вот ошол себептен да жер талашмай азыркыдай, жана эмне үчүн мен айтып атам? Кулдар башкарып калган. Калыгул ата туура айтканда, азыркы мезгилде бут баш болуп, баш бут болуп калды. Туура эместер отургандан ушундай жыйынтыкка чейин келди. Азыркы элибизди карасаң эмне биз бакубаттуу жашап атабызбы? Жок да, азыр экөөбүздөн кичине бирдеме бардыр, тамак ашыбыз тигиндей үй бүлөбүздү бакканга. А кээ бир карапайым элдер ачка отурушат да. Ошон үчүн алардын аң сезимин ойгочу керек. Сезимди эмес, аң сезимди. Себеп деген тереңирээк. Сезимден, аң сезимден жогору турган оо деген сезим бар. Ал аябай терең кетет тияка чейин. Анан ошону ойготкондон кийин мен чынле орустар подсознание деп коет. Подсознание, оо сознание бар. Орустар дагы айтат, илим постору дагы оо сознание эң терең да. Подсознаниянын астындагы бессознание деп коюшат го. Бессознание бул мына бессознание мындай да. Азыр уйкуда эмне жатат? Аң сезими уктап аткандар. Уйкуда аң сезими уктап аткандар да. Уйкуда уктап аткандар бар. Мына өзүң чымчысоң уктабай эле жатам го дейсиң. Андан эмес. Тазалануу деген сөздү булар мына сырткы келбет, аруулан ички келбет. Ошо тазалануу деген бул мээни тазалаш керек.
oy жүгүртүп, анан ой толгоо калып келиш керек. А мен тазаланбайынча сен канчалык дааратала атасың, бу эмне кылып атасың, андан эмес кет. Сен билимиң, илимиң күчтүү бол. Азыркы мезгилде, азыркы учурда. Эмне үчүн эл ан сезими ойгоно баштады? Себептен билимиң билим албай калды да. Билимсиз кишилер бизди башкарып калды. Билим алыш керек, образование көп эме знания кириш керек. Антпесе эчтеке болбойт. Анан бурмалаган тарыхты киргизип салган, биз мындай экенбиз, тигинде мындай деп санжыраларда бурмаланган, бүт барын бузган эскерди. Ошону түздөш үчүн азыркыдай сиздей болгон жаш улан кыздар күч кубаттуу, акылы ордунда эси бар, бүт келип ынтымакка биримдикке келбесек жеңилер. Бул азыркы шайлоону жеңилсек, анда кыргыз жоюлуп кетет. Ошон үчүн баарыбыз тикебизден туруп, тикебизден туруп бириккенге кетиш керек. Анан кийин анан жанакы образованияны биринчи коюп туруп, бул жерде мындай сабак, тиги жерде мындай сабак, тарыхты искажениебиз момундай деп сабырдуулук, ыймандуулук, ырайымдуулук, боорукерлик бүт баарын чогултуп келип кыргыздын өзүнөн көч бара-бара түзөлөт дейт. Ошого алып келиш керек. Антпесе жанакы көз сокур болсо дагы байдын баласы сүйлөсүн деп ошол баягы 300 киши айланып атпайбы? Ошонун кебетесин кийсек анда кыргыз жеңилген. Ойгонуп туруп анан кийин анан түз адамдар келгенден кийин анан биз деген тең ата болуп сүйлөшө алабыз башкалар менен. Антпесе мына канча жылдан бери өзүбүздүн филармониябыз жок да. Бир эле филармония бар, Гилтеги мына эмеси. Бул Түркмөнстан менен салыштырсаң аякта деген канча филармония? 3 филармония ачып койгон. Стадионунан 3 стадиону бар. 1000 канча киши баткандай болупчу. А бизде деген мына эски дворец спорт менен жашайсыз, тиги менен жашайсыз, эчтекеси жок да. Кыргыз өзүнүн кодун билбегенден кийин бүт баары разрушение кетет. А могу азыркысында жеңилсе анда бүт баары тең чар жайыт болот. Чилдей тарап кетебиз, өзүбүздү таппай калабыз. Ким башкарып атканыбызды билбейбиз. А биздин балдарыбыз негизи 10000 доллар менен төрөлүш керек болчу. Анын баарын жеп жуткандар да. Азыр бизде айтып атпайбы мына момча миллионер бар депчи. Ал миллионерлерден 300 миллионер бар. А дагы 400 миллиардерлер бар. Подпольный миллионерлер көп. Биз алардын байлыгына тийишкен жокпуз. Биз ак үй тазаланса бүт партия тазаланат. Ак үйдөгүлөр ошол жана мыйзамдын үстүнө жатып алынган. Ай, ак үйдөгүлөрүн баары элден чыгат. Элден чыккан жок да. Коюңуз шалыр деле элдин партиянын элементин карабайсың, партиянын элементин. Мына могу кетти десең, жакшылап бересиң, кийин орун алмаса эле акчасы барлар келип атпайбы. Мына Текебаевдин курулушунан партиядан ажырам болду да. Акча бересиң, келип депутат болосуң. Билбейсиңби? Ошондой сыяктуу эле да. Мисалы үчүн азыр баарыбыз уйкудабыз деп атпайбызбы? Анан ойгонуш үчүн эмне кылабыз? Ошон жакшы адистерди коюш керек. Эмне кыргызга ак кызмат кылам деген. Жок, агай көкүрөктү ойготуш үчүн, кыргызды ойготуш үчүн эмне кылабыз? Коркпош керек. Өзүңө акыйкатчылыгыңды өзүң билип, өзүңдүн мыйзамыңды билсең, ошону айтыш керек да. Бул жер туура эмес. Бул жерден муну жедиң, муну жедиң деп айтыш керек. Аны жедим деп айтпай, ии ал кишиге айтып койсом уят го, анан эртең бетин кантип карайм дегендер бар да. Бул коркоктук. Бетке айтыш керек. Мына сен билимиң жок экен да. Азыр кимдин билими бар? Баягы жанакы сексти сүрө албаганын аты эме эле? Тазабек беле? Ия. И анан ошолорлор башка китеп окугандыгы, билбегендиги. Азыр сиз айтсаңыз мага ошол любой депутатты алып келип жекеме жеке чыгарсаңыз менен ыйлатып туруп жиберем. Себеп деген аны менен согушпайм, жөнүндө мээ менен мээ жекеме жеке чыгып туруп келе кой кимдерде. Ошол эле партиянын чоңдору мен менен жекеме жеке чыксынчы, андан кийин тияка барсын шайлоого. Анын эчтекесин билбейт, жанагы статистиканы алып алып эле кыйын болуп мындай болуп атат, тигиндей болуп атат деп. Ошонун бүт баарын көчүрүп барыш керек болчу Тажикстанга. Апарып ошол жака тикесинен туруп көргөзүш керек болчу. Элибизди, жерибизди кемирип жеп атканда. А ким эмнетип атат? Эч ким барган жок да. Мына премьер министр эмне кылып атат? Эшек такалап жүрөт, бетке айтыш керек. Премьер министрдин мен аңкылдымын, анан тигинде бюджет тигинде. Эчтеке кылган жок. Мына ошол премьер министр менен эмнең бар деп эле мен бир суроо бердим. Эмне өнөрүң бар деп. Ал айтат мен маданияттын үй бүлөсүндө төрөлгөн, мен маданиятты сыйлайм деп. Эй, андай эмес. Ошол маданиятка камкордук көрдүңбү? Сен ошого акча бердиң да, жанакы Шер Садык туура айтат, иттин сөөгүн берип койсо ошонун мүлдүк маданият ошол жакта жатат. Эчтекеси керек жок, бизди ким башкарып атат? Мына азыркы министр культура эмне кылып башкарып атат? Ал деген чоочуң аякта туризмден келген, туризмди вообще маданиятка кошпош керек. Ал биздин тармакка кошулбайт. Ошондой кишилер башкарып атпайбы? Дилетант управляет нами. Болбойт да, бир кыргыздын аспабын жыттап ойноп көрдүң беле десек? Жок да, мунун ата энелери туура эмес тарбия берген. Эмне себепке туура эмес берген? Себептен сен чиновник болсоң, сен депутат болсоң, сен президент болсоң деп кичинекей баланы ошондой таптайсың. Сен элге ак кызмат кыл. Эл менен жүр, эл менен бирге бол. Аксакалдардын акыл насатын ал, жүрүт.
Ошондо гана болот. Ыймандуулугуң, сабырдуулугуң, боорукерлигиң, ырайымдуулугуң, кечиримдүүлүгүң эл менен жүрүүмөн чечтик болбойт. Анан мен кыйынмын, анан мен менсиреген текеберчиликтер көп да. Ошондой болгондон кийин бул залакасы жана мен башында айтып кеткен урпактарга залакасы дейт. Текеберчиликти айтыңыз, эгоны кантип чүрөбүз? Ошо биринчи мына өзүңөн башта дегениң менен күнөөлө. İyi mende. Men özüm aytıp bereyin. Men özüm jönünde aytayın, özüme samokritika kılayın. Oy, men saksafonu kıyratıp oynayım. Ana men tigini oynayıp koyam, ana tigini. Ben eştekeni bilbetkemdi. Bilgeni men bilbegenim köykendi. Mına oşon üçün janakı Kırgızstan'da 80 koğum var. Kırgız yolunda jürüşkön. Men kırgızmın degende. Tiyaktan alıp sabak alam, biyaktan sabak alam. Kichinekey bala gelip maga öğretmedi, oşonu dagı akın alam. Элден алат кесин, эл казына кенде. Чексиз казына. Ошондон аласын. Анан биздин атабыз калтырып кеткен макала калыптар бар. Эмне деген кичинекей сөз менен түмүнө бүтүн философияны жеткизип койгондо. Ошон үчүн табият менен жүрүлүп, табияттын сырын билип, жаныбардын тилин билди отот. Жөн турбаганында биз жатып алып эле телевизор көрүп эле мен цивилизованный ушундай 21-чи кылым деп. Сен ушул көлдү сүйөм деп атат кедигилер. Жа көлгө сүйгөндө сен ошол камкордук көрдүңбү? Жөн эле үстүртөн оосун учу менен эле сүйлөп коет. Мына ошол биздин жетекчилердин жамандыгынан бүт партиянын развал болду. Биз 30 жыл Казакстандан калып калдык. Мисалы айтканда биздин музыка боюнча айтканда, о Бегалиң бирдеме кылып атат. Эчтеке кылган жок Бегалиң, жанакы бир аз да өнөрбөт. Элдин баарын жамандап атасыз. Жамандаган эмес, бул бетке айткан зар жок. Мисалы мен врачтарды көрдүм. 70'ten ашып калган, 80'ге чыгып калган врач операция жасап атат да, мастер-класс дейт. Артында кимдер турат? Шакирттер үйрөнүп атат. Ал ошентип бир сабак берди, бир аспапты алып туруп моундай виртуозный ойноп. Берген жок да. Бул мен композитормун деп коюп туруп атпай, ал композиторлук эмес, ошо композитор кантип ойноң деп. Мен тиги эмени айтып берейин. Пахмутова деген апа бар, 90'дан ашты. Эмеспи? Бүт дүйнөсү урдады. Орустардан баштап Комсомол, Пионер, Октябрёнок ырларынын баардыгын катып симфониясы бар, бүт бар бар. Эми киче сахнадан чыкпайт. Мына залкар киши сахнадан чыкпайт. Ар дайым өзүнүкүн айтып урдап, акындар да ошондой. А манасчылар бул алып болуш керек да. Ошону мектебин ачыш керек. Бизге манасты бергенден кийин Кудай Таала ошо манасты даңазалаш керек да. Биз манас атанын урпактарыбыз деп туруш керек. Бул жерде бүт партиянын разрушение болгондо. А маданиятта коррупция жок дейсиң. Даана коррупция шакта. Таланты жок кишини эле түртө берет, дээринде жок болсо деле сахнага апарып фонограмма менен ырдай берет. Эртеси ал жылдыз болот. А сен кайсы таналистер деп атасың сен? А таналист деген эмне дейт? Мага кайра суроо берет да. А макул дейт. А бирөөгө айтсаң, мен доодо орто атам дейт. А макул до болсо анда бул мажорбу же минорбу дейсиң да. Мынтип туруп, эй минор деп коёюн. Минор болуш керек дейт. Анда минордо канча знак бар дейсиң? Билбейм. Билчүлөр айтса анда 7-нчи ступень повышенный болот, гармонический деп түшүндүрөсүң. Бул жерде ар бир кесиптин касапчысы болуш керек да. Андай болбосо болбойт да. Анан биз деген бетке айтабыз. Ошон үчүн баягы бетке айтканда көздө ой айтабыз. Анан биз окуй бул киши келсе чыр чатак тийиндей деп качып кетишет. Андай эмес, кыргыз оңолсун деш керек. Мисалы мени Португалия, Испания, Франция, тет жакта Нидерландия, Италия, Германия, Швейцария, бул жердеги эле Казакстан колдондур да. А эмне үчүн мен кыргыз эли колдонбойт? Бергиле жумуш иштейин десең, жок бизде жумуш жок дейт да. Булар мындай ширк кылып койгон. Мына ушундай болуп атат да. Жан дүйнөнүн кыйкырыгы. Кыргыз элим ойгонсун, кыргыз элим оңолсун, кыргыз элим бакубаттуу жашоосун, жашасын деп атабыз да. Бул азыркыга чейин эчтекебиз жок, бизде завод фабрикасы жок да. Бизде мегаком эле калып турду, онлайн деле, билайн деле башка жок, биздин нефт деле жок, эчтеке жок. Тияктан келет, газыбыз деле биздики эмес да. Эчтекебиз жок. Эгемендүүлө деген атыбыз бар, а бирок эгемендүүлүгүбүз аты бар, бирок эгемендүү бизге иштебейт, конституциябыз да бизге иштебейт. Агай, жана ар бир адам өзүн табыш керек деп атпайсызбы? Сиз таптыңызбы, мен киммин деген суроого жооп таптыңарбы? Сиз ким экенсиз? Мен ким дегенден кийин эле жөн жашап өтпөй бир из калтырыш керек. Жакын тааныбаган кишиң болсо дагы ошого бороруп жардам беришиң керек. Анан өзүң илим билимди алышың керек да. Анан илим билимди албай туруп өзүң өнөрүңдү элге жайылтмайынча ошол жана чыгармачылык жолунда болобу, кайсы жолунда болсо дагы жакшылыкты сээп турсаң ошол кайра мөмөсү келет. А эгерде жок деп эле жанакы өзүмчүлүк болуп эгоизм өркүндөп кетсе анда болбойт. Ошон үчүн деген мен бунун жанакы заслугалар үчүн мен деген мактанган эмесмин. Мен деле жана айтып атпайм башында, мен мунча аспапты ойнойм, анан тийинчи аспапты ойнойм деген ал кеп анда калса ал деле калып өчүп кетет кийин убакыт өлгөндөн кийин.
Sen emine jakşılık kıldın ile eline deyip. Oşun üçün jana oy tolgoodu, mına oy jügürtü, ayldın öründü, oblastın jügürtüsündü, ayın tolgosu yeng uluttun, uluttun oylap jürgün bul oy tolgo, yeng tüpkü tamırı özögü oşakta. Anan ulutka men emine jardam berdim, berüm kanday bolodu. Sen al ойлаттың да өкмөттөн аласың мына эме жанакы берим көп болуш керек экен элге. Ошо жанакы бу турган жанакы бизде калпакта турган. Ошонун эми берүүн көп болгон сайын ошондо теңдикке келесиң. Бу алганды гана билип бергенди. Менде билбей калдык да көп нерсени. Бергенди билбегенде дагы бир оору чыгат экен. Оорулар түрлөрү чыга берет. Түрлөрү чыга берет. Себеп деген өзүң өзүң жутуп атасың да. İyi bunu saktap kalış gerek, eti yanan bu, de. Ölüp baratsa da oşol buyumdarda öyle, eti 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 şırdağım ne olup git ana tiyip de. Özün canın öyle oy, tektağı, emin materyalin smirge girip etkemiz de. Oşonu koyuş gerek de, oşon toktoğundan anı kuday tala beretken. Sebepten önce hazırkı aspaptar meyen alekten otmayın mı? Aspaptardın bana, canakı sarınay, karanay degen, bul degen surnay kerneydin bir tuğandarı. Anan bunlar şahmatlı variant menen türülüp atat da. Ошол кезде биздин аталарыбыз алып кин, ошол доордо бу. Алар шахматлы вариант менен 6 көсөнөгүнүн хроматизм кылып салды. Эми ошондой эле мына комус деген жетим деп жүрчү жалгыз эле деп. Комус жетим эмес, комустун 4 бир тууганы бар. Анан ал комустун дагы чыгып атат да азыр. Кыргыз өзүн изилдеп чыгып тарыхына көңүл бурган сайын нар жактан чуалып келе баштайт экен да. Bunun gapla grupan dele bilbit bolsun. Bizim gapla grupa E1 A1. Mına oşol sebepten ana jana şahmatny aspaptar çıkıp atpay. Mına misal aytsak, mına jetigen dep atabız, e? Jetigendin başatında turgan çuuken degen aspap bar. Gen degen söz da kırgızdıkı. Anan jetigendin bir tuğanı toğuz ken. Mına çuuken, jetigen, toğuz ken. Anın ataları 40 kıl menen 40 elek. Anın atı arva deçü, tazalanıp atçı aspaptar jana medicinski dep atpay mı? Biz uçuraşkanda hazır arvanız desek, tiki bar bol dep aytat. Oşol arva dep tazalanuvchu aspapka ооптом айтканда arva dep. Кийинчерээк бул арфага айланып кеткен. Биз алдырып бийдик да көчмөндөр болуп кайга чейин. Арванан арфа болуп кеттирүү. Кийин арфа болуп кеткен. Муну деген сиз Төлөкан санжырасынан окусаң болот. А бул санжыраларды биз деген окуп айла койчу, биякта дагы өзүнүкүн кошту. Конечно, кошкондор болду, бирок аны түздөп атабыз да. Бул сакральный знание аны түздөйт. А бул көп эми түппөйт. Ay siz degen ki, misal ki, men kimmin degen nerse de ki, özünüzün içinizdeki can dünyanızda, tereğinizdeki kalıptan kalan bir negatifti, arganday, kıyal joruktarız, münözüz, toptoş öğret de. Menki degen, oşolun bar den bir yerge gömgönge hareket kılış kerek de. Kantip gömüyorsun onu? İlgeri, jönöle bir yerde bir eko uruşu atıp, çürkap arpa, arlaşıp, bayan de, soğuş öyle uruşu öyle kalçın, bir. Bir zaman uşağa girsen an çat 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 öyle bir nimet kalsın. Hoşa girip gitsin. Sağırdıl kulup ya, hakikat, kalıstıka düşüp, bana nöykoyunu biriktirip, gayret deyin de, al geste bir nöz başka kendi, akırındık meni taptalat kesin de. Sen sıralı bir gel öyle tüzdölmesin hiç kaçın. Oşun için akır kız da aytat, göç bara bara tüzdölüt de. Sen bardağın getir almaysın, kalkan münözün tetiği çatından çıkkandan baştap bar. Sebepten 23 хромосом энеңден 23 хромосомдон атанган келди. Анан жүрүштүн анан кандай сен тапталды, кандай тарбия алдың кичинекей кезде. Ошол адебин калып калат да. Ошон үчүн жанакы акырындык менен ошол туура эмес нерселердин баарын көмүш керек. Ал ар дайым адам болуш кыйын болот деп атпайсызбы? Чыңгыз Айтматов айтканда. Ошондой ар дайым бир жерге баратканда окуй мындан тискенимди тартып коёюн. Бул жерден мынтип коёюн деп өзүн контролго алышың керек да. Бияк эмес. Сиз деген айттыңыз го, канды тазартыш керек деп, же ойду тазартыш керек да? Биринчи ойду тазарсаң, анан каның тазарат, туурабы? Антпесе канга өтүп кетет да, оорукчан болуп каласың. Бүт давление, жүрөк оорусу, дагы бирдеме, анан сарсанан багы өрөскө аргыз чыгат. Сарсанан бакпа, ак санан бак дейт кыргызда. Ак санан кантпасың? Ошо сен ошол келет да бирден келсе, ой, кокуу жаман оюм деп элес менен ойду никелеп туруп көмүп кой. Кантип никелеп туруп көмүп кой деген эмне ал? Мына ошон үчүн кыргыздын билимине кирдеп атпаймынбы? Муну деген оңой эле нерсе. Биз деген бул жерлер атайын тетиги даярданып канча бир транска кирип кыйналып атпайбы? Биз түздөн түз кетип калабыз. Бул башында бул ой деген сөздөчү, ойдо. Нар жакта чоң философия жатат. Себеп деген ойдун ичинде эмне бар? Үн бар да. Ай, ойду тынчтандырыш үчүнчү, мисалы үчүн тибеттер алар неме кылат жанагындай?
Неле? Медитация. И. А медитация. Медитация киргиз үчүн биринчи мантраны окуйт. Аффирмацияны окуйт. Мунун эрежелери бар да. А сен мантраны кантип окуйсуң? А кантип окуйт? А биздин мантра эле бата. Биздин мантра өзү эмне? Бата да. Ата бата берет, эне тиленет, тилек берет. Аны айтылбай калды да. Тасторкондон мына мисалы бирге отургандан кийин ай келдик десе эле баласы туруп кетет, иерархия бузулду да иерархия. Жок да. Кетти энеси же дештик айтпайт. Ошо мен тапталат эшикке чыкканда башка жинди кишилер кошулат. Ошо сектанттар эмне үчүн көбөйүп кетти бижирап? Бу жерге кыргыздын идеологиясын койбогондо чаржайт болуп кетти. Ошон үчүн таң атпай турганда балам келчи деп акыл насатын айтып аксакал өзүнүкү мындай болуп түздөлүп турду. Бетинен өөп мээримди төккөн сайын мына ошондо түзүлөт да. Мына мен мисалы деле үчүнчү балам аябай терс болуп турат, кыялы. Баягы мен кичинекей кезимдеги күскө. Родители зеркало детей. Мындайча айткан. Кыял чар чурчур каны кайнап кетип эле согушу мен эле мен бардым. Андай ошондо чөрт кыялдын баарын тең бир жерге көмүш керек эле да. Бирок чындыкты айтыш керек. Мен жана чындыкты айтсам сиз негативди айтып атасыз деп атпайбыз. Чындыкты бетке айтмайынча эч качан оңолбойбуз. Ээ сеники жакшы деп эле анан монтип эле жүрө бересиз чөгүнүп эле. Кыргыз батыр болгон эч кимге эметкен. Бизге жардам берчү Манас болот. Анын баары тең биздин ордого кирип ошолор менен жүрүшкөндөн кийин анан билим ачылып берет экен да. Мен жана айтайын дагы бир кашап айтып кетейин. Бир карасаңыз салт ачылганда ошондо астрономика, астрофизика, квантовая физика ачылат. Ансыз болбойт. Ошон үчүн бүт баары ойдон башталат. Илимдин баары тең ойдон башталат. Менде эле деген кишиге эмне келди эле? Таблица Менделеева келгенде. Эф менен Офту кошпойду да менин фамилиям Асыкбаев. Сизге Айтбаев, э? Айтбекова. Айтбекова. Ва менен Эфти кошпойду. Бизде теги же уулу же кызы деп айтчусуз да. А негизи бүт баарын жакшылап карасаң Кутузов дейт. Кутуз. Сөздөрүн баардын жердин, суун, таштын, Манастын атын уксаңыз, бүт жер жүзүндө Манас бар. Ошо ты Вашингтондо жүрсө Манас айылы деп жүрөт. Таң каласың да. Мына үчүн барып көрүш керек. 120 мамлекетти жөн көргөн жокмун да. Же болсо Алтайга барсаң Саяна Шушенский гестап болгон. Бул жөн Саяна Шушенский гестеп айтса бүт баардан орустун тили деп. Бул сай, аң, суу. Эни сай деп койсок, а, это материка деп. Андай эмес, эн сай. Эн сай, а. Бүт сөздүн орду бар да. Мына Сибир, бул Шибер. Кайсы жердин болсун бүт кыргыздын аттары калып калганда. Бул кыргыз көчүп атып билимин таратып кете берген. Аспаптар ошондой кала берген. Анан биздикиди. Качан эле жанакы Сурнакернейде өзбек ойноп калды. Буну деген Манас атанын жоокерлери ойночу да. Ал жоокерлер коктудан коктуга жоо келатат же болсо элге курултай чогултканда. А курултай чечитебеди болчу да. Эмне кылабыз кийинки мезгилде? Мына чоң казат деген ошол себептен. Чоң казатка киригип ынтымакта, бирдиктүүлүктө, биримдүүлүктө анан жанакындай бирөөнүн байлыгын тартып алабыз деген эмес. Элдин байлыгы да. Бу жерде деген агрессия жок. Түз эле түз айткандай эле. Анан эл ойгонсун кокуй эткенде мындай деп. Антпесе конституция боюнча ошо менен барыш керек экен да. Мыйзамды бузбай. Эч кимге жаман залакасы тийгизбей. Анан качанкы эле өмүр бою ошол жакта отурушат да депутаттар карганга чейин эми 90го чыккан чейин отуруп эле эчтеке кылбайт. Кыргыз өзүм байысам болду деп өзүмчүлүк болуп алган анан элдер кедей болуп жүрөт. Мен жана башында айтып кетпедим беле канча жаш муундар төрөлөлөктөр жатат. Ошолор карызсыз кантип кутулабыз? Мына сизге бир суроо берейин. Кытайдын карызын кантип кутулган табыз? Эч ким билбейт. Анан эме болуп жүрө бересиз, кайдыгерлик болуп жашай элечи, тиякты карап, биякты карап. Мен ошон үчүн айтып атам, эгер кимиси кайсы депутат кыйын болуп жеке мечекке чыгайын десе, могу бүт Кыргызстанда канча телевидение алып келип, элдин жүзүндө бирден-бирден очередке турсун, биякка келсин, көрсүн. Мен аны деген кайсы ыңгайсыз суроо менен бир экини берем дагы ыйлап анан кетип калат. Чыкпайт. Да премьер министрин да келе албайт. Себептен коркот да мунун билими илими жок. Андан башка өнөр жок. А өнөрлүү киши Кудайга жакын болот. Биз элдиге деп жүрөбүз да. Мен жанакы Акаев кесинде, Бакиев кесинде мен музыкам ойнойм, акчасын алам кетем, болду. Кайсы жерге барбасам? А чет мамлекетте нан, тузу менен тозу болот. Курмангазы келди деп. Биз өзүбүздү баатырларыбызды байкабайбыз, билбейбиз. Мен өзүмдү мактагандыктан эмес. Просто биздин кыргыздын аспаптарын тиги дүйнө жүзүндөгүлөр көргөн сайын таң калып, тамшалып, силекке куюлат. Ой, ушундай аспаптар, ушундай улут барбы дейт. Биз улутубузду даңазалашыш керек. Түпкү тамырын өзөгүндөгү бизге калтырып кеткен жакшы салтыбызды даңазалашыш керек. Ошо баалуулуктар менен мурастарды алышыш керек. А жөн эле жашап, моя хата с краю дегендер бар эмеспи? Мага тийбесе болду, мен эптеп жашап өтөйүн деген бул эч качан эчтеке кылбайт. Мына уктап жаткандар ошо коркоктор. А бул жерге бетке айткан зары жок.
Эмнеден коркосуз? Ошон үчүн маданиятыбызды өзмөйүнчө бүт маданият жүрүм туруштан баштап. Дараатканага барасыңбы, турасыңбы, ким менен тамак ичип атасыңбы, саясатты маданияты барат. Экономиканын өзүн жана мамиле түзгөн эмесе, бүт бары менен коңшу элдер менен жакшы мамиле түзүш керек. Сен жаман деп бүт барын бузуп алсак болбойт. Биз деген Италиядагы Кытайдын колтугунда турабыз. Аларга деген ушундай акылман киши. Акылдуу деген данышман. Бизде көп ошондойлор. Анан акылдуу деген киши бул учёный, акылман деген бул мудрый киши. Ошон үчүн ман деген сөз англичандардагы мен деп сүйлөп атпай, манды. Кыргызын тили кетип калган да тияка чейин. Муну Атилла апабыз көп, атабыз көп алып барган да тияка чейин. Жанакы жакында эле Франциядан келгенде бул коронавирустун астында монастырды көрүп кетпейт. Монастыр эмес, монастыр. Бүт кире беришинен баштап манастын эмблемалар бүт турат. А сен оймо чимелерин көрсөң оосуң ачылат. Мага калпактагы узорлор турса, ошол жакта калпактын узорлору турат. Анан жанымда комузчук айттым, көрдүңбү? Тарт калпаңды. Эми тиякты тарттым. Экөөн салыштырсам, мы окшош экен го иштик эс айырмасыз. Мына себепке. Кыргыз каяка чейин кеткен? Кыргыз улутум деп күйүш керек. Жерим, элим ушу биздин ата-бабаларыбыз калтырып кеткен. Кемирип жеп атат, мына Баткенди эмне кылат? Эчтик кылган жок. Канчасы тетиякта чет мамлекетте келе албай атат коронавирусту. Биз менен эч ким тең ата боло калган жок. Бизди кичинекей лялька бала бакчадай кылып көрүп койду башка мамлекетте. Мен элим, жерим дешим үчүн Мен өзүм менен сүйлөбөй. Жок, өзүмдүн өзөгүмдү табышым керек да. Мен киммин дегенди билишим керек, касиетимди издешим керек, ар жактан колумду салып алып турабы. Мен деген, мен Назир Айтбекова, мен кыргыз турбайм, кыргыз деген кийим ал дешим керек. Ал эмне болду? Мен түпкү атам кийим, жети атам кийим, анын баарын изилдеп санжырага киргенден кийин эле. Мына оңолоп баштадым. Мына топ туура. Санжырага киргенден кийин жети ата эмес. 70 ата кетесиң. 70 атадан 700 миң атага чейин кетесиң. Анан түздөй баштайсың. Ким мени кандай болду эле, кайсы жерден ата энеси күнө кетирди эле, эмне себептен мен ажырашып атам, эмне себептен балдарым кайра эле ушул курга оорот болуп атат. Эне атаң ажырашса кайра балдарга жалгасы кетет. Ошол себептен да, себептен анын аталары же энелери бир жерден адашкан. Тоже кантип адашыптыр? Мына ушул родология деген наука бар. Бизде ата тек деп коет. Аны ата тек дейт да, эне тараптыкын изилдечү эмес да азыр. Жети атанын эле изилдейсизби, жети атанын эле айтасыз. Эне тарапты дагы изилдей баштадык. Мына илим, родология илими бул ошол тараптан келет. Ошондо тетиги энем тиги кесир сүйлөп койгон турбайбы депчи. Кедейлер турмушка чыкпай жүрбөйбү 40 жашка чейин. Эмне себепке мен чыкпайм? Мен татынакайым, илимдүүмүн, билимдүүмүн деп анан ата тегине түбүнө карылганда туу тияктан кеткен турбайбы, энемден кеттир, же бири атаман кетти деп. Ошол боюнча биз сабак беребиз. Агай, анан кетти, энесинен кетти. Анан аны кантип? Аны кайра жазыш керек да. Кантип жазат? Вот ошо жазган вариантын бизге келсең, шашпай түшүндүрүп айтып берет сага. Аялзатта, Бакдөөлөт коомуна. Ал эмне деген? Бакдөөлөт коому ошо кыргыздын салты боюнча сабак беребиз элге. Анан ушундайды да бересиңерби? Бүт бар кармак камтыйт. Себептен бул жерде эмне эмнелерди камтыйт? Мына биздин акыл дүйнөдөн баштайбыз. Сезим дүйнөдөн, жан дүйнөдөн. А керемет дүйнөнү орусча эмне дейбиз? Керемет дүйнө, керемет деп эле кыйкырасыз, эмне бул? Чудабы? Жок, бул аура. А, да? Мына жанатан бери сиз сүйлөп атасыз. Мурдуңуз менен сүйлөп атпайсыз деп. Мурун деген чакра биоток аураны камтыйт. А мурундун резонанс вибрациясы кварта квинта менен жүрөт. А кварта квинта менен жер айланганда 12 айды эмне дейбиз? Календарь. Отуруш мурунду айтыңыз анын. Мен эмнеге мурун берем? Бул ДНК кирет да биздинки. Биздин жанакы биздин каныбыздагы Е1, А1 дегилерчи. А бул ошого киргенден кийин ошол менен сүйлөйт да, мына орусуң деле, немисиң деле, тетиги француздун деле бирдеме жакшылап сөйлөсөң мурду менен дейт, аккомпанемент делет. Коштоп атабыз, сен пианист, сен ырдап аткан деп. А мурун бизди коштоп турат. Мен жакшы бир сөз айтсам, сиз мурдуңуз менен коштойсуз, аккомпанируете деп мурун иштеп атат да. Не көрдүң деп ойлогондо дейт. Ошон үчүн ар бир кишини байкасаң, мындай кылсаң жакшы сөз болгон деп ойду толготуп атат, ойлонуп бияка кетирип атпайбы.